Ассалам алейкум, амансыздарбы, ардактуу замандаштар, көрүүчүлөр! Тез Жарыя каналы сиздерге бүгүн жүк ташуучу унаалардын баасын айтып бермекчи. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн күнгө ырай жекшемби, 2-февраль, 2025-жылдын экинчи айынын экинчи күнүндө турабыз, көрүүчүлөр. Азыр сиздерге мондай гигант КамАЗ, фура, жүк ташуучу унаалардын любойунун баасын айтып беребиз. Андыктан бизге катталыңыздар. Жөн эле көрүп жүргөндөр болсо, «подписаться» деген орусча айтылганда ошол кнопканы басып коюңуздар. Ал эми кыргызчалап айтканда катталуу, кимдир бирөөнүн табышына чыгат. Ал эми биз болсо баштадык. Жардама керек болсо, 0990 0813 номерлерине байланышып коесуздар же болбосо ошол номерлерге жазсаңыздар болот. А биз болсо мына гиганттан баштайлы. Мерседес гигант, 700 000 дейт баасы, 98 экен жылы, 4х3 объемда, коробка механика, борт узундан экен, орточо эле, кош дөңгөлөктүү, мына ушундай деңгээлде. Ээси жок бул жерде. Ассалам алейкум. Бар экен. Амансызбы, тынчсызбы? Жакшы, рахмат. Канчага баасы боло турган? Болду, ушу сүйлөшөбүз. Сүйлөшө турганбы? Баасын айта турчу десе болду, ушу сүйлөш. Баасы айтылышы 700 000. Кө жазылып турат, ушу көрдүк. Эми борттун узундугу канчага? 530. 530га 240пы? Узуну 530 экен, 240 экен туурасы, көрдүңүздөр. Мосттор нормальный? Мосттор, коробкалар май жебейт. Мотор. Көрдүңүздөр, дээрлик Мерседестин баасы ушундай экен. Эми кийинки мыналарга өтөлү. КамАЗды сурайлычы, КамАЗды. Евро 3 экен КамАЗ, 2008-жылкы, 1 750 000 дейт. Телефон номерлери турат, WhatsApp дагы бар экен, байланышат экенсиздер. Сырткы көрүнүшү мына вид, көрдүңүздөрбү? Ага, боло турган баасы канча болот? Кеми барбы? Кеми бар экен. Туугандар, мына номерди калтырып койдук, байланыша бересиздер. Эшигиңизди бир мүнөткө жаап туруңуз эле, ака, эшикти. Мындай кийинки мыналарга өтөлү. Ардактуу көрүүчүлөр, Атегонун баасын айталычы. Атего 29 000 доллар экен, 2007 экен жылы. Эми Мерседес Бенз, дагы бир гигант тарталы. Бутково экен, 94 экен жылы, 4х4 объемда. Узундугу канчага, узундугу? 520. Жөнөкөй эле будкабы? Жок, термобудка. 520 экен. Туурасычы, туурасы? 220, 240, 27,5 куб. 220 экен. Термобудка экен, жөнөкөй эмес экен. Артында эс алып кетсеңиздер болот. Мына артындачы салону мына ушундай деңгээлде. Сому канча болот, сому? 1 150 000. 1 150 000 болот экен, көрүүчүлөр, сомго. Боло турганы ценасычы? Кичине түшүп беребиз. Кичине түшүп берет экен. Миллиондун үстү экен да, кыскасы, көрдүңүздөр. 1 150 000 дейт. Портер канча болуп атат, портер, ака? 550 000 дейт, 2000 жылкы экен. Адам мененчи деп эле. Ассалам алейкум, кандайсыз, байке, амансызбы, тынчсызбы? Келиңиз, ички көргөзүп коелу. Спальный бар экен, мына ички салондору кызыңкы экен. Эмнеңиз керек? Могу унааңызды сатыш керек, алыш керек? Керек. Канчага бересиз болчу? Болушун түшүрүп берем, 20 000 түшүрүп берем. 500дөн түшүп бересизби? 550ден 20 000 түшүп берет экен, көрчүлөр. Ошондо 530 000 болот экен. Кош дөңгөлөктүү, спальный бар. Номерлерине байланыша бересиздер. Ийгилик, ага. Арасында портерлерди да тартып кое беребиз. Мына. О, Мына канал не канал? Тез жарыя. Тез жарыя? А? 92-жылкы экен. Жалгыз дөңгөлөктүү. Жүктөөчү жайында ушундай деңгээлде. Акчасы канча болду, байке? 300. Сапог бул кошумда? Грузовой сапог, а? Боло турган ценасы канча болот, ага, акчасын? Канча? 250. 250. 250 000 дейт, туугандар. Көрдүңүздөр, э? Расход андай мындай нормальный, э? 10 да. Муссон мотор экен, көрүүчүлөр, 2.9. 10 расход. Көрдүңүздөр, э? Жакшы, байланышып көрүңүздөр. Ал эми биз алда карай уланталы чыгарылышыбызды. КамАЗдарды өткөн эле тартканбыз. Биздин өткөнкү чыгарылышыбызды кирип карасаңыздар болот. КамАЗдычы, туугандар. Ал эми калган нерселерди тарталы. Чылгый чылгый суу. Муз мына. О, мына. Жаңы КамАЗды тарталычы. Транзит номер экен, орус. 2016, евро 2 экен бул. Евро 2 КамАЗдан экен. WhatsApp номерлер көрүнүп атабы сиздерге? Же көрүнбөй атабы мына? Ана көрүнүп турган, тартып коеюн. КамАЗды сүйгөн агаларыбыз, байкелерибиз, байланышыңыздар. Акчасы канча болду экен, сурап берем. Акчасы канча болду? Кимден экен, сизденби? Акчасы канча? 3 миллион 200. 200 миңби? 3 миллион 200. Ошо 3 миллион 200 миңби? 3 миллион 200 миң экен, көрүүчүлөр. Евро 2 КамАЗ. Көрдүңүздөрбү? Атагелерди көбүсүн чыгарышта тартканбыз. Май токочтор менен ысык курут ичиңиздер. Бай ток Ысык эзме курут ичиңиздер. Кыштын күнү эзме курут ичиңиз. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Суну карагылачы, мына базарда. Бул жака бир чоң грузовой өтүктөн эле кийип алыш керек экен. Грузовой өтүктөн. Спринтер сизден бака? Ичиндеби? 2003 экен. 2.2 турбина мотор. 700 миң дейт, көрүүчүлөр. Пробег 330 миңге. Көргөзүп коеюн ички салон. 160 маршрутта жүргөн экен. Ассаламу алейкум. Амансызбы? Канча орундук? Техпаспортта 18. Ал бул жерде азыр 15. 15 экен, э? Кошсо болот да дагы. А, балдар, баягы окуучу балдар көп чыгат го. А, немеде- Таштырып койгонбуз го площадкасы кең эле. Линияда жүргөн экен дагы, а? Линияда азыр туруштат. Азыр деле Ооба. линиясы менен сатасызбы? Линиясына берип кое беребиз. Ушагы жашаган жери туура келсе. О, көрүүчүлөр, нормальный экен. Иш издеп жүргөн агалар болсо, эгерде акчаңыздарды төгөсүздөр, 700 миң депсиз, э? 700 миң деп коюп коет. Кеми бар андан да. Конечно, катып калган цена жок. Тас түшүрүп беребиз. Түшүрүп берет экен да. Даңгай сүйлөп атат агабыз, э. 700 деп эле коюп коет. Бир машинаны эле албастан ишинен таап алат экенсиңер, э. Линия бар экен. Азыр адамдын ценасы жаман көп. Эме калктын эмеси жаман көп эле. Полный жасап койгонбуз. Калктын калың катмары жаман көп Ош шаарындачы. Эке, мына жерде пул Люкта бирөө бар экен. Камера таяр. Задний вид. Калктан азыр маршрутка акелерге нормальный акча түшүп турат, э. Мынакей. Көрүп аткандар болсо. Сдача менен. Кана? Нормальный? Жакшы, жакшы. Акча тапса болот, а? Бул Кудайга шүкүр. Тапкан адам катары айтасыз да. Көрдүңүздөр, э? Номерди калтырып койдук. Байланышасыздар. Ийгилик ага. Базарыңыздар мына. Дагы бир рет номерди көргөзүп коеюн, э. Даяр жумушта. Тез жарыя. Самосвал канча экен? Кимден экен? О, ичиндегини тартып койгон, ичиндегини, анан ичиндегини тартып койгон. Кабинеттен кушатан тартып. Мен тартып. 89-жылкы экен, көрүүчүлөр. Мына номерлер көрүнүп атабы сиздерге? 550 миң дейби, канча кылды? Бааны бышырып түштүңөр, а? Байкеле. Канча болду? Канча бердиңиздер? 520 берди. Бердиби? Сатылайын деп калдыбы же барбы дагы? Жалгыз дөңгөлөктү экен. Мына, көрдүңүздөр, самосвал. Канча тонна жүктү алат бул? Төгө алат, көтөрүп. 3 тоннабы? Боло турган баасы канча? Ким ээси өзү? Сүйлөшөбүз, биздики. Сизби? 500 канча экен? 20га сурашты дедиңизби? Үстүнө канча коюшат деген? Келе берсин, алсаңыз. Ошондон берге. Демек, ошонун үстүнө аз маз кошсоңуздар же болбосо келишсеңиздер болот экен. Номерлерине чалып байланышасыздар. Мынаны деле тартып. Канча бул? Тиди мотор экен, 2.9, 97 Спринтер. Расход 10 экен. Акчасы канча дейсиз? 750 миң. Ошо Идеальный экен. Сатыбой, сатыбой. Сиз ала турган адам катары айтасызбы же сата турганбы? А, сата турган адам катары. Аха. 500, 500, полный даяр жолго. Кош дөңгөлөктү, көрүүчүлөр, 2.9 экен. 700-дүн үстүнө сурап атыптыр. Эгерде ала тургандар болсо, көрүңүздөр, номерлерине байланышып көрөсүздөр. Мына арткы деңгээлдерин көргөзүп аткан учурум. Чириги жок экен, мен ошол нерсени байкадым. Таза экен, а? Калган жактарын да карап көрүңүздөр мына. Данныйларын бир сыйра. Я базарыңарды берсин, ийгилик. Акчасы канча? 500бү? Спринтердин баасы 500 миң экен. 2001. 2.9. Кийти мотор. Көрдүңүздөр, э? Ушул жерде эле отуруп туруң мына. Могул жактарды көргөзүп коеюн. Канча орун бар азыр эмнеде? 16 орун бар экен, көрүүчүлөр. Линияда ага. Линиясы менен сатасызбы? Боло береби? Кайсы линия экенин айтсаңызбы? 155пи? Ыраазы акча нормально чыга турган. Сонун маршруткалар жүрө турган. 155те жүргөн мына маршрутка сатылат экен. Спринтерчи. Жалгыз дөңгөлөктүү 2001 2.9. Алыңыздар, иш менен дагы, жумуш менен дагы камсыз болосуздар. Ээси жок го көпчүлүгүнүн, баасын жазып атыр. Самосвал. Сизден баба? Ээси кана? Эй. Багылып атчабы? Гиганттын баасын айтып коелучу. Номерлер өчкөн. Я номерлер өчкөн турга, алыңчы ана кагазды. Акчасы канча? 670 миң. Эй, 670 миң дейт. Номерлерди көрүп атасыздар, 97. 4 дизель мотор экен, а? Бул кылынбаган, полный родной краска, Акчасы- жөн эле чыгарып койгон. Кемитип бересизби? Ооба да. Түшүп бересизби? Соода кылыш сүннөт. Телефон кылып чалсын. Ана. Соода кылуу сүннөт дейт. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Номерлерди калтырып койдук. 70ке 90 маркадагы Mercedes Benz Гигант. Спринтер, кузов пассажирный, тыгылат го бул жерде. Холодильник дейт мына. Муну тартып койчу мына. 2008 экен. Сому канча, сому? Сому. 13 миң доллар. 13 миң доллар ба? Көрүшүр, 13 миң доллар экен. Оху. Көрдүңүздөр, э? Арт жактарында бир сыйра көргөзүп коелу. Мына. Артында 4 места пассажирный. Бул жака дагы жүк салсаңыздар болот. Документтер жайында дагы, а? Документтери нормаль экен. Кузову пассажирный да көрүп коелу мына. 2021 экен. 2.2 мотор. Сому канча? 28 kam. 28 000 dollar. Уху. 28 000 доллар дейт, көрүүчүлөр. Спринтер канча болду, ака? 580 сурап атыр, 99 экен жыл, механика. Ички абалын көргөзүп койбоймунбу? Маршруткада жүргөн буга. Ha, маршрутка жүргөн. Линиясы менен сатылабы? Жок, линиясы жок. Линиясы жок экен, эки люк бар экен, көрүүчүлөр. Нормально көрдүңүздөр, э? Дээрлик ушундай баалар. Мындан да көргөзүп коелу. Мерседес. 600 000 дейт, 2002, 2 срочно сатылат экен бул да. 570 000 дейт. 2-2 экен. Эгерде унаалар жаккан болсо, могу номерлерди алтырып коеюн сиздерге, оңоюраак болсун. Байланыша бересиздер. Арасында маршруткада жүргөнү бар экен, жүрбөгөнү бар экен. Сиздерге баардыгын тартып көргөзүп бердим. Тез Ария каналы сиздер менен болду. Мындан сырткаркы чыгарылыштарыбызды сөзсүз түрдө бизден издей бериңиздер, Ютубка киргиздеп, класс, комментарий басып колдоп туруңуздар. Биз сиздердин кызматыңыздарда. Жарнама берүү үчүн 0990 00 08 13 номерине чалып байланыша бересиздер. А биз кийинки унааларга өтөлү. Бизде унаалардын түрүн тартып киргизебиз.